Бүгүн 8-июнь 2025-жыл. Интернет, Фейсбуктагы көрө албастар бир видео чыгарыптыр. Якобы мен келинчегимди массажный салонго алып барып, бир кытай массаж жасап атат. А мен анан ошону тартып аткан эмесмин. Келжиреген акмактар, көрө албастар. Көзү көрдөгө көр топалак деп атат го. Кандай ушуну мээңер жетти ушундай фантазия ойлоп чыкканга? Эч качан андай болбойт. Мен де мусулманмын. Эч качан аялымдын денесин бирөөгө карматтырбайм, эркектерге. Мээңер иштейби, иштебейби? Тезирээк ошол видеону удалить этип салгыла жанагы. Ушу Фейсбуктагы страница. Болбосо соттон сүрөшүп калабыз. Уктуңарбы, келжиреген акмактар? Айтып койчу бир нерсе, Фати. Ооба, туугандар, ал видеодо мен эмес, ал башка бирөө экен. Ооба, кытай бир аялы кыз экен да, өңү окшош болуп калса эле эмне, Фатиден көрө бересиңерби? Көп келжиребей, жаңыңарды басып, давай өчүргүлө, удалить эткиле. Болбосо соттон жолугуп калабыз, уктуңарбы? Бүгүн ошо 8-июнь 2025-жыл. Мына жакшынакай эле семья болуп отурабыз үйдө.